Саламатсыздарбы мекендештер. Менин атым Мирбек. Россияда адвокат болуп эмгектенем. Өткөн неделеде ошол сыяктуу видео обращение кылдым элем. Ошол видео обращениянын негизинде көп суроолор келип чыгат. Ошол суроолордун негизиндеги эң орчундуу суроосуна жооп берерин деп чечтим. Бул болсо Россияда жүрүш туруш эреженин эң таасирдүүсү, эң элге керектүүсү бул деген Россияда жүрүш туруш убактысы боюнча. Бул убактысы боюнча бул болсо 30 декабрь 2015 жылы бул мыйзам күчүнө кирген. Ошондуктан менин оюм боюнча көп биздин мекендештер бул эрежени дагы жакшы билбейт экен деп ойлойм. Жана ошол суроолордун негизинде ошондой чечимге келдим. Бул эреже боюнча Бул эреже болсо Федеральный закон о правовом положении иностранных граждан дегендин 5-берененин 1-бөлүгүнүн 2-абзацында көргөзүлгөн. Бул эрежеде кандай деп көргөзүлгөн? Бул эреже боюнча суммарно, демек бир общий 180 сутканын ичинде 90 суткадан ашык Россия территориясында жүргөнгө уруксат эмес дегенди билдирет. Же болбосо 90 суткадан ашык жүрө турган жарандын ниети болсо, ошол закондо көргөзүлгөн жолдору боюнча ошол 90 сутканын жүрүүнүн миграционный учетун убактын узартууга адам милдеттүү. Ал милдеттерди кылбаса, так аткарышпаса, баарыбыз билгендей черный список деп коет, же ограничение во въезде, же болбосо мыйзам тилинде айтканда Федеральный закон о порядке выезда из Российской Федерации и въезда в Российскую Федерацию деген мыйзамдын 27-беренесинин 12 пунктунда эгер чет элдик жаран ошол 180 сутканын ичиндеги 90 суткадан ашык жүрсө, ал болсо мыйзамсыз болуп эсептелип, автоматтуу түрдө черный список деп коет, же ограничение во въезде на территорию Российской Федерации деген чечимдин негизинде 3 жылга Россияга кирүүгө тыюу салынат. Айтылып жаткан эрежени бузгандыгы үчүн черный списокко түшүүнүн тышкары соттун чечиминин негизинде чет элдик жаран выдворение болуп 5 жылга Россияга кирүүгө тыюу салынышы мүмкүн. Бул чечим Кодекс об административных правонарушениях деген мыйзамдын 18.8 части менен жана 3 части менен мыйзамсыз деп эсептелип, ошол протокол түзүлгөн адамга соттун чечими менен выдворение чечими жарыяланып 5 жылга тыюу салынышы мүмкүн. Төмөндө айтылып кеткен комментарийлерди жыйынтыктап кетсек, урматтуу мекендештер, Россия Федерациясында жүргөндө мыйзамды билип жана мыйзамды бузбай жүргөнгө аракет кылыңыздар. Көп мыйзамдар аябай өзгөртүүлөргө киргизилген жана ошолордун өзгөртүүлөрү аябай катуу иштетилип жатат. Эгер ушул сыяктуу суроолор болсо, мени личкама жазыңыздар, комментарийге жазбаңыздар. Анткени комментарийге жазсаңыздар, көбү сиздердин болуп жаткан проблемаларды көрөт, билет. Ошолорду билбеш үчүн, көргөзбөш үчүн аңгүрчө личкага жазга, же астыда көргөзүлүп жаткан визиткамда номерим бар. Ошол номериме WhatsAppка же Viber'га сурооңорду берип койсоңуздар болот. Рахмат.